Кыргызстанда соңку бир күндүн ичинде 1233 адамдан коронавирус аныкталып, 8 бейтап көз жумду. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин маалыматына ылайык, илдет жуктуруп алгандардын көбү Бишкек шаарында. Өлкөдө жалпысынан коронавирус болгондордун саны 133 миңден ашып, 2054 бейтап каза болду. Бир күндүн ичинде коронавирус 30 медицина кызматкеринен табылды. Ооруканаларда ушул тапта 4 миңден көп бейтап жатат жана 170тен көбүнүн абалы оор. Бүгүн 6-июлда Сапат билим берүү мекемесинин президенти Орхан Инантынын Кыргызстанга кайтарылышын талап кылгандар Ак үйдүн алдында митингге чыгышты. Нааразычылык акциясына 10 чукул адам чогулган. Белгилей кетсек, түрк президенти Режеп Тайып Эрдоган 5-июлда бир айдан ашык убакыттан бери дайыны чыкпай жаткан Сапат билим берүү мекемесинин башчысы Орхан Инанды Түркияга жеткирилгенин жарыялаган. Ал Инандыны алып келүү чалгынчылардын сабурдуу иш-аракетинин негизинде ишке ашканын билдирген. Ысык Атада Чоң Чүй каналына 17 жашар бала чөгүп кеткен. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Чүй облусунун Ысык Ата районундагы Ивановка айылында Чоң Чүй каналына 2004-жылы туулган бала чөгүп кеткен. Жерине издөө иштерин жүргүзүү үчүн 7 куткаруучу тартылган. Издөө иштеринин натыйжасында баланын сөөгү туугандары тарабынан табылган.